Жибек жолу, Чимкентская көчөнүн кесишинен Жибек жолуга биринчи линиядан под бизнес участок үй сатылат, туугандар. Негизинен мынакей кошуналар сыяктуу маркет, май алмаштыруучу жай жана башка бир под бизнес катары колдонсоңуздар болчудай көрүнөт. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Чыккан жери Жибек жолу жана Чимкентская көчөнүн кесилишинде, мынакей угловойдо, Жибек жолуга биринчи линияда жайгашкан, туугандар. Сиздер келүү үчүн бул жагы Молодая Гвардия Жибек жолунан батышка карай жүрөсүздөр, келе берсеңиздер, мына оң жакта мурдакы Батыш автовокзалы, ошондон өтсөңүздөр эле, мынакей, туугандар, жолдун өйдө тарабында мынакей баннер жазылып турат. Дарек болсо Чимкентская көчөсү, 40-дарек болуп калат, туугандар. Бишкек шаарындагы эң эле чоң көчөлөрдүн биринин жээгинде жайгашкан. Сиздер кааласаңыздар, маркет, аптека, бул жакта май алмаштыруучу жай, дүкөн, тез татым, мейманкана, кыскасы, бир каалагандай под бизнес катары колдонсоңуздар болчудай көрүнөт. Участок боюнча айтсак, аянты 8 сотук дейт участок ээси, туугандар. Анан чыгыш чек арасы бул Чимкентская көчөдөн, түндүк чек арасы мынакей бул Жибек жолу болуп калат могу жерде. Батыш чек арасы тетиги кошунанын кирпичтен болгон заборун көрдүңүздөрбү, ошол жерге чейин болот. Түштүк чек арасы болсо тетиги кошунанын кызыл пескоблоктон болгон заборун көрдүңүздөрбү, ошол жерге чейин экен. Бул жагы дагы кенен, туугандар, аркы Жибек жолу тарабындагы участогу кенен экен. Анан бул жерде азыркы учурда даяр, жаңы салынган 220 квадрат метр, 10го 11 болгон мынакей жаңы салынган ушундай помещение, туугандар. Кааласаңыздар жашаган, кааласаңыздар под бизнеске колдонсоңуздар деле болчудай. Андан сырткары азыркы учурда бүткөн, төрүндө мынакей 9га 10 болгон эки этаж дагы бир үй, бул жакта эскирээк дагы бир үйү, дарбаза, забор, центральный канализация, үч фазалуу электр энергиясы, суусу, баары бар. Бул жагынан вокзал, өйдөрөөктө Ош базары, бул жагы жүрсөңүздөр Фуча көчөсү, Сары Өзөн дыйкан, бул жагынан Молодая Гвардиялар жакын болуп калат, туугандар. Паспорту, кызыл китеби полный бар, туугандар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Азыр короосунда бир сыйра мындай көргөзөйүн. Мынакей бул жакта эки этаж үй, бул жагында жаңы салынган үй, ортосу полный плита менен бөлүптүр. Кыскасы, сапаттуу салынгандай эле көрүнөт. Эми аны келгенде өзүңүздөр байкап көрөсүздөр. Мынакей сейсмопояс колонналары, үйдөн сырткарыда заборго чейин кенен аралык, могу Жибек жолу тарабынан ары жак чек арасы тиги заборго чейин. Мынакей бул жактагы азыркы учурда үй ээси өзү жашап жаткан чоң үйдүн көрүнүшү. Полный ал жакта отоплениялары полный бар окшойт, караңыздар. Бул жерден дарбазасы бар экен, туугандар, буга көңүл бурбаптырмын. Бул жакта бир дарбаза, бул жерде экинчи дарбаза, үчүнчү бир аз эскирээк үй бар экен. Бул үйдүн түштүк тарабында дагы ушунча кенен бош жер. Түштүк чек ара тетиги эмени көрдүңүздөрбү, кызыл заборду, ошол жерге чейин. Баасы, туугандар, 680 000 доллар сурап атыптыр, дагы жакшы эле соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери мынакей, туугандар, 0709 79 45 70. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар.